Darılar tuurasында bizde көп вакыттарда ар кандай дарылар келип атат. Ошол ислами деген аттарга жабынгандар дагы бар. Ага халал деген эмнелерди басып салышкандай печаттар бар. Маждар келип атат. Негизи эле бардыгы эле ислам мамлекеттеринен чыккан нерселерде баягы ошолордун да исламский деп колдонуп атабыз биз. Ошонун ичинде белгилеп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан сүннөт дарылар бар. Сүннөт болгон пайгамбардын заманында колдонгон. Ошондой эле пайгамбардын заманында элдер өзүлөрү эле колдонуп дайым такай ошолордун адаттарында болуп калган. Эми ошол эки дарылар жолсо ошо батте жолсо ошол тамыр болсун, чөп болсун, кайсы түрү болсун, ошол экени белгилүү бир дарыгерлердин айтканы менен гана ичкен дурусураак болот. Жөн эле баягы дары деп эле баса калып иче берген болбойт. Ушул пайда экен десе, ушуну иче бериш болбойт. Мисалы, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям белгилеп айткан алиф майы жозу зайтун билесиздер, зайтун, ошондой эле кара зире, чорный тимин деп коебуз. Ошолор жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Мунун көптөгөн мындай свойстволору, анын көптөгөн пайдалары бар. Пайдалар бар деп биз эмнеге колдонот экенбиз. Бирок ошол эле мезгилде азыр белгисиз бир дарылар да чыгып кеткен. Мисалы, ошол эле эски медицинадагы да колдонулгандар, мисалы, антидепрессанттарга окшогон өзүнчө да эмелер бар, ошого окшогон көптөгөн түрлөр бар дарылардын. Ушул дарыларды колдонуштун кандай тартиби бар десе, дайым биз айтып атабыз. Сизге бир дарыгер айтса гана ичкиле. Жөн эле иче бербегиле. Баса калып эле дары экен деп эле иче бербеш керек. Өзү биздин табиятка дагы туура келе турган нерсе, туура келбегендери дагы бар. Ошол эле табият дегенибиз биздин кыргыз элинде бир кыргыз жерибизге жараша ылайыкташып, эмнекен ошого жараша болот. Кээ бирлерини биз көп болсо бир 3 жолу ичкенге болот, 3 эле күн ичсе болот. Кээ бирлерин бир жума, кээ бирлерин аябай деме остотон болсо бир ай, бирок андан ашканга болбой калат. Эмне үчүн дегенде, ал тескерисинче кайра сизге зыян берип коюшу мүмкүн. Бизге жин чыгаруу үчүн, сыйкырларды чыгарыш үчүн мына ошого окшогон эмне дарылар бар. Бирок аларды дагы жөн эле иче бербейт. Кээ бирлер мисалы бир немени кошуп, бир менен соруп тажрыйба менен кылып чыгаргандар бар. Мисалы кээ бирлер сен американский мынакей бул кымыздан жакшы деп чыккандар болуп атат туурабы. Бирок өзү кымызга жетпеш керек да негизичи. Анткени эмнекен ал деген мындай дары, кандай дары десе, ал өзүндө айтканда слабительный. Мисалы кымызда болсо өзүнүн табиятында боло турган нерсе бар туурабы? Биздин өзүнүн шаарында эмесде, кыргыз элинде кымыздын өзү табияты бар. Табияттан ошондо таза сүт болосу, пайгамбардан сүттө шифа бар деген туурабы? Сүттө шифа бар. Сүттүн кайсы түрү болбосун, бирок арам малдыгынан башкасында. Ал эми ошол экени, мисалы сен американский көкөнү мына бул андан да жакшы десе, балким кээ бир убактарында өтө эле ошепке кылып ийгендер бар. Анан ошон бул жакшы экен дешип эле анан кийин ошол нерсени ичип эле калаткандар бар. Мисалы, ошол эле айтып аткан нерселер, дарылардын көпчүлүктөрү субханалла бизге зыянда болуп калышы мүмкүн. Ар бир нерсенин өзү негизинде чын-чынына келгенде биз дары ичердин алдында эмнеге врачка барышыбыз керек эле да. Ошол эле мисалы врач жабылса сизге витамин ичерди да керек болсо врач чечет аны. Врач чечет дегенибиз мисалы сен иммунолог деген бар болуш керек, бизде деле бар да туурабы? Иммунитет. Ошого барыш керек эле да, анан кийин сага деген А витамин жетпей атыптыр, сен В витамин жетпей атыптыр, бул витаминди ичкин деп айтат экен да. Мына ошол нерседе анан бул жетпей аткан, ошондо да айтат, сен бир ай ичкин, же болбосо бир жума ичкин. Туурабы? Баланча процент жетпейт экен депчи. Эми биз адамдын организми өзгөчө бир башкача болуп турат да. Ошол организм ар кимдики ар кандай, бирөөнүкү алсыз болот, бирөөнүкү мындай күчтүү болот. Ошого жараша анан субханалла жанагы дарыларды жаса бат дейт аны. Өзү жазып турат. Бат деген биологически активный добавка деген сөз. Бат деген жалпы не является лекарственным средством? Болду. Бул өзү субханалла биз силерге берип аткан жанагындай силер мечиттерден эмеден сатып аткан нерселерди мындай бирөөнө пайда берип турган болсо, башка бирөөнө зыян берип калышы мүмкүн. Кээ бирлериңер мисалы биз айтпасак деле тиги алып атып деле ичип аткандар бар. Жок, ант ичкенге да болбойт аны.
эч бир эмеси жок иче турган мындай айтканда бул зайтун майы, оливковый масло, ошондой эле эмне экен, баягы кара зире. Мына бул экөөндө бир дагы эме кыла албайт. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне деген, ошо кимдеги зайтун майын сыйпана турган болсо 40 күнгө чейин жин шайтан жолой албайт. Зайтунда шифа бар. Кара зиреде өлүмдөн башканын баарына шифа бар деген. Мисалы сен сүйкөнсөң дагы бир болсо аны өзүң көптөгөн суставтарга эме дегендегиси. Ал эми субханалла руханий дартка, же болсо адамда руханий дарт пайда болгон болсо, жин кирген болсо, сыйкыр боло турган болсо, алардын кээ бирлери жардам берип, кээ бирлери жардам бербеши мүмкүн. Ошол себептен мындай жөндөн эле деп эле иче берген болбойт экен. Жакшысы билген адамдан сурап, аны ичкен жакшыраак экен. Мисалы бир тууганыбыз эме жөнөтөт, жанагындай бир эмеге окшогон өз араб мамлекеттеринде жанагы тукумсуз болуп, төрө элбаган аялдар ичет. Ошол өзлөрү ошону ичет да, мындай аны аябай катуу бир эме да, орто ушундай аарчыш өзү проблема да, аны арам менен келишкен, же болгарка менен окшоп да. Анан ошол экен аябай кымбат эме деп келип атышат. Бул өзү дагы туура эмес. Анткени себеп субханалла тукумсуздукта болушчу, мисалы түшүнүшүбүз мүмкүн да, кээ бирлерибиз аябай эле балалуу болгубуз келет да. Аябай балалуу болгубуз келгендигинен анан эмне болсо ичип жей берет аялдарчы. Бирок ошол тукумсуздук менен баягы сабак бергенде айттык элек, эгерде ким балалуу болуп аткан болсо, эркек менен аял экөө тең келиш керек. Ол дарыны экөө тең ичиш керек, экөө тең дарыланыш керек. Ни в коем случае субханалла аялдан эле болбой калышы мүмкүн эмес. Кээ бирлер айтышыңыздар мүмкүн, ал мурун турмушу бар болгондо анын балдары бар болчу күйөөмдүн. Эркек мен мурункудан балдарым болчу, мен да балалуу боло алам деген сөз эмес ал. Эмне үчүн дегенде, ал ошол эле мезгилде ошонун ортосунда балки субханалла ошол эркектин башында балки бир нерсе сыйкыр же болсо балки жин кирип алгандыр, кайдан билесиң? Авалким субхана ошол аялдын өзүндөгү нерселер мурунтан бир аял өзүнө бир окутуп алышы мүмкүн, ошондон балалуу жүрүп, бирок башкадан балалуу болбошу мүмкүн. Көптөгөн жаттар бар. Ошол себептен субханалла тукумсуз же болсо балалуу болбой аткан эркек менен аял киши жейт деле ар бир нерсени жей бербеш керек. Мисалы мен баянча бир практикада болду. Бир аял 5 жыл, 6 жыл балалуу болгон эмес. Алланын каалоосу менен субханалла бүт даарылардын баарын көрдү. Анан таптакыр эме болгон акырында бир мындай окудук, сыйыр жандан акырында мындай дедик. Сиз барыңыз, бул жерде туз бөлмө деген бар. Бул жерде туз бөлмө деген бар. Бул кайсы көчөдө? Ошол жерге бар дедик. Ошол жолдун эмеде, ортодо, центрде. Анан субханалла ошол жерге 5 күн баргандан кийин, 5 күн барып, ошо адамда сууктун баардан кадимгидей эле баягы ал суу туз ысыктыктан алып чыгат экен да. Эмне Алланын каалоосу менен субханалла бир жума жетпей боюнда болуп калды. Карасаң, кандай нерсе. Жөн эле мындай аябай катуу мындай баягы сыйкырдан кийинки нерсе биз предлагать эттик, барып көрүңүз. Барды, Алланын каалоосу менен эмне боюнда болуп калды. Кээ бирлери жөн эле катуу, жөн эле мындай суук тийип калышы мүмкүн. Биз кыргыздар мындайбыз да, биз өзүбүздүн өлөрдү эле больницага барабыз да, обычно биздин эмес ушундай да. Өлөрдү эле дарыланып баштайбыз, сыйкырланып эле мынакей чалкасынан жыгылып, ийилип калгандан бияка келет го обычно. Ошондой эле нерсе. Мындай айтканда дары деле кээ бир убактарда мындай тажрыйбасыз эле эч бир билген адамдын эмеси жок эле ичиле бере турган болсо, анын оорусу эч качан айыкпайт. Түшүндүкпү? Эгерде мисалы жүрөгүң ооруп атат, жүрөгүм ооруат деп эле алып туруп эле аптекага жүрөгүнүн дарысын берчи десе, сурайт да сенден, эмне кайсы рецепт барбы депчи. Жок, любойун берип ичем десең болбойт да. Анткени бөлүнөт ал дарыларчы. Ошол себептен субханалла биз дагы ошол эгер ошол дарыны өз алдына иче берсең, уун алып өлүп калышы мүмкүн. Тескерисинче болуп калышы мүмкүн. Бирок билген жөн эле мусулмандын дарысы деп эле любой эле мындай жана мен алып алып эле иче бербеш керек. Мындай карасаң баянчырак бирөө эме кара зире алып келиптир. Мындай бөтөлкө экен, 1,5 миң сом экен. Бул эмне десем, бул марокканский дейт го. Айтатам, анан ошону аябай очередке турушат экен да. Болбосо ар жакта мындай 150 сом менен момундай турат. Айырмасы эч кандай свойство ошол эле да. Холодный аучун бүт. Анан кийин сөзсүз эле субханалла, ушундай кылып койсоңар эле, ушундай болуп калса эле айыгып кетем дебеш керек. Билесиздер, негизи биринчи мусулман киши эмне кылыш керек десе, эң биринчиси намазга турат. Алла, ооруп атам деп. Андан кийин садака кылат. Аны Аллага таваккал кылып турат, бир аз күтүп турат, 3-4 күн турат. Андан кийин анан дары чөптөрдү анан кийин ичет. Анан кийин сүт, бал деп ошондой айтылат да. Бул ушундай тартиби менен да.
Анан биз ошол эле замат субханалла ай болбой калды деш керек эмес. Мисалы биздин эме көп практика бар. Мисалы 10 жыл, 15 жыл төрөбөгөн эжелер келди. Байкелер менен чогап келсем күйөөсү түшүнүктүүлөрү, күйөөсү кошо келди намыстанбай эле. Анан кийин бар текшерилип кел дегенде, мынекей ошо эркек канча 15 жылдан бери жок мен таптазамын, сонун элемин деген, бирок проценти баягы 0 болуп калган да. 0 балал боло албайт. Анан байкуш аял эмне кылат? Туурчулайт да. Эмне кылам? Бай эркек болсо үстүнө минип алган уже сен болбосоң сен ушинтип атасың депчи. Даарылана бер кээ операция кылды алдырып салган. Тамырларын алдырып салган, баягы яйшиңтерди алдырып салган аялдар ушул жер ушундай баягы нерсе нерсечи. Бирок эркекте эч нерсе болгон эмес да. Жок. 0. Эми бир Алланын кудурети ушундай экен да субханалла. Ошол эркектин 0 болуп уруктун 0 болуп калышынын себеби дагы эмне болгон? Бир эле нерсе баягы ошо катуу көзүгүп кеткен. Көз тийген адамдардын эркектердин алсыздык пайда болот деп айдам айтам мен дагы. Ошол эмеде субханалла, эмнеге ошол окулгандан кийин 20-25 күн жүргөндөн кийин Алланын каалоосу менен бир эме жүргөнүбүздө бизге эме кылып сүйүнчүлөп кабар берди, машалла. Ошондой эмне боюнда болду келинчегим. 50дөгү аялдын 45деги аялдын дагы боюнда болуп калган. Эмне үчүн эле субхан ушул сыйкыр менен жабыркап жүргөн. Мына ушундай нерселер бар да. Анан жөн эле десе ичет мен азыр бул сөз айтып аткан себебим ушу аз могун ичсем болобу деп бир сүрөттү жөнөтүп атат да. Эми ал кайдан билесиң, ал керекпи кереги жокпу? Биз мусулмандар сүннөт тартиби менен биринчи дарыланганды үйрөнүшүбүз керек. Биринчи сүннөт тартиби ушу эки, бул Куран. Анткени бизге оорунун көпчүлүктөрү эмне менен келет? Жин шайтандар себепти келет. Ал эми жин шайтандар бир гана Курандан, Аллахтын сөзүнөн гана коркот. Ушуну унутпаш керек. Анан эле бир нерсе болуп калдым деле жөн эле иче бербеш керек. Жөн эле иче бербегиле дарыларды. Сураны ич. Бир дагы жөн эле дарыны жөн иче бербегиле. Керек болсо врачтан назначать эткен дарынычы, ошол врачтын өзүнүн көзөмөлүндө ичиш керек, билесиңерби? Ошону стационар деп коет да. Стационар деген субханалла, ошол жерге жатып дарыланат деген бар. Эмне үчүн көзөмөлдөп турат, дары эмне кылып атат экен? Сенден сурайт антибиотик ичериң алдында. Ошондой эле жанакыл эмелерден дагы бул тиги дарыны ичип атыптыр. Ой, ошону ичкенден кийин давлениеси түшүп кетти деп ичип алып, давлениеси көтөрүлүп кеткен андан көп. Субханалла. Билиш керек. Туура тартибimiz. Ошол дарылар сиз айтып атканда, могу ич сабыл болот экен. Алда керек болсо суук анан жана кыргызча айтканда суук анан ысык деп коет го. Мүнөз деген бар, билесиңер? Ошого жараша дагы болот. Кээ бирлериңерди суук тантып ийиши мүмкүн ал. Тескеринче суук тантып баягы алсыратып, шалдыратып сени алсыз кылып коюшу мүмкүн, ого бетер. Ошо жөндөн эле субханалла дарыларды иче бербеңиздер. Бир байке ушундай бир эме менен жабыркаган экен, мында дайыма коркот экен. Анан кийин бирөө предлагать этти бир эмени, дарыны, ошондой мусулманский дарыны. Аны ичкен эме ого бетер баягы эме болуп калыптыр. Уйкусу кетти, уйкусунан качып калыптыр. Уруктап жүргөн азыр уктабай калыптыр. Эмне дарып чыдасам, ушундай бир капсуланы көрсөтөт. Аны сага ким айтты десем, ушул жакшы дешкен иче бердим дейт да. Ай кыргыздар, жакшы деселе иче бербегиле өлүп калышыңар мүмкүн. Иче турган дары бар, ичпей турган дары бар. Ушундай нерсе, субханалла. Андан көрөк жакшысы ниетиңерди тууралап, эң жакшысы өзүңөр токтоткула. Мен бир сабактарда илгери айтып бердим эле да. Бир устаздардын бирөөсүнүн үйүнө конокко барып калган экен. Устаздарына. Баргандан кийин устаз тамак чай ичип бергенден кийин анан өзүнүн кабинетине киргизип бир креслоны көрсөткөн экен. Отур дептир. Отур десе, баягы отуруп, анан айткан экен 3 мүнөт эч нерсени ойлобой отур дептир. 3 эле мүнөт эч нерсени ойлобой. Кийин баягы айтат экен 3 мүнөт отуруш мен үчүн оор болду дейт. Аны устаз айткан экен, эгер десең күнүнө 3 мүнөт эле эч нерсени ойлобой, ушинтип көзүңдү жума алып, ойлонбой отура турган болсоң, сен 40 күнүн ичинде дене мүчөңдүн бардыгы тең ордуна келет экен. 3 эле мүнөт күнүнө. 3 эле мүнөт. Жөн эле эч нерсе болбой, столго отур, жакшынакай, удобно отур. Телевизор өчүр, жакшынакай жазып да, эмнеге ушундай эч нерсени ойлобой 3 мүнөттөн отуруп тур. Анан күнүнө субханалла 5-этажга бир жолу түшүп көтөрүлүп койгула кайра. Күнүнө. Таптакыр болбосо субханалла 1 саат непрерывно басып кой. Күнүгө 1 саат үзбөй басыш керек. Бул да медицина бул да. Алким ушул нерсе сага жардам бербесе, андан коркуп башташ керек. Анан YouTube'дагы жанакылардын баарында жин чыгарат деген нерсени көрбөгөнгө аракет кылгыла. Жанагында бир кто это такой, я Миша десе, сколько тебе 1000 лет деп коет. Анан субханалла ошондон баягы сүйлөп башта, анан үндөрдү башкача
деген уралды көтөл анан кийин карасам бир нерсе мынтип кыймылдап кеткен. Чота менде жин бар деп чуркаган боюнча барат да. Сенде жин бар экен деп койсо бүт. Калдың балага. Соо жаныңды оорукчан кылып атасың. Соо жаныңды оорукчан кылып атасың. Ошол себептен субханалла жөндөн жөн эле өзүңөрдү оорукчан кылбастан өзүңөрдү карагыла, аягыла өзүңөрдү. Ден соолугуңарды аманат. Аманатты жөндөн жөн акылсыздык менен ар дарын ичип, ар нерсени кылып, талкалап салсаңар, кыямат күнү жооп бересиңер. Ден соолук деген ушундай, аманат бул. Аманат, аны жакшылап карагыла. Арак ичип аткандар аманатын, ошол ден соолугун талкалагандар ката аманатка кыянат кылган болот. Керек болсо субханалла дайын жок жанагында бир кружка биякта турса, эмне үчүн биякта турбайт деп ызычы салгандар ошол аманатка кыянаттык кылып аткандар болот. Эркек аялга аманат, бала ушундай эрде аялга аманат. Короче, бүт нерсе аманат. Ошол аманатты эмне кылышыбыз керек экен? Толук кандуу, машалла, Аллах Таала толук таяп сакташыбыз керек. Түшүндүкпү? Түшүндүкпү? Түшүнгөндөй болбой атасыңар. Субханакаллахумма ва бихамдика, астагфируллах ва атубу илейк. Аллах разы болсун.